Ассалам алейкум, ардактуу YouTube көрүүчүлөр, кандайсыздар? Бүгүн силерге Кара Суу шаарына караган Телман 2 айылынан сатылуучу мына ушул жердин аянты 4 соток болгон жер үй боюнча маалыматтан берейин, туугандар. Кызыл китеби бар. Баасы деле арзан эле коюлуп атат, туугандар, көрүңүздөр. Мына таза 4 соток жер. Мына ушул үйдү колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Жүрүңүздөр. Туугандар, келүү жолун түшүнүп алыңыздар. Мына ушул Ош Кара Суу жолу. Кара Суудагы мына ушул мечитти баарыңыздар билесиздер. Мечитке жетпестен сол тараптагы Россия заправкасынын тушунан эле мына ушул көчө менен түз чыгып бара бересиздер. Оң тараптагы 15-көчө болуп калат. Мынакей, туугандар, 15-көчө менен түз чыгып келе бересиздер. Сатылуучу үй сол тараптагы номер 95 үй. Көрүңүздөр, э. Мынакей. Бул жакты хам көрүп коюңуздар. Так, бисмилла деп кирсек, мына ушундай. Жердин аянты 4 соток, туугандар. Кызыл китеби бар. Көрүңүздөр. Телман айында суу, таза суусу бар, свет бар, туугандар. Мына, бул жагы бак экен, нар жагында навеси бар экен. Бул тарабында эки комнат склады, нар жагында ажатканасы бар экен. Мынакей. Мына ушундай үч комнат үй. Так. Жүрүңүздөр, биринчи бул жагынан баштайлы. Мынакей, киргенде эле мына ушундай айбан болот, туугандар. Оң тарабында сөрүсү. Бир, эки, үч комнат үй бар экен, туугандар. Так, бисмилла деп эле мына ушул оң тарабынан баштайлычы. Мынакей, туугандар. Так. Бул жагында бир печкасы бар экен. Так, бул экинчи бөлмөсү. Көрүңүздөр. Так, бул тарабы мына ушул зал, конок бөлмөсү экен, туугандар. Так, жакшы. Так, жүрүңүздөр, эми бул жагын көрсөтөйүн силерге. Мына ушул эки комнат склады. Буну көрсөтпөй эле коеюн, туугандар. Ал жагында ажатканасы бар экен. Мына ушул жери навес, отунканасы экен. Көрдүңүздөр, а? Таза 4 соток. Кызыл китеби бар, туугандар. Акча зарыл болуп калды дейт, ошон үчүн сатып атам дейт. Туугандар, көрүңүздөр, кимге жакса, ким ушу Кара Суу шаарынан, Телман айылынан үй издеп жаткан болсо, мына ушул вариантты колдон чыгарбаңыздар. Баасы деле арзан эле коюлуп атат. Баасы 60 миң долларга бааланды. Дагы бир аз кем болот, туугандар. Кимге жакса, кимге кызык болсо, төмөндө эс номерин калтырам. Чала бересиздер, туугандар.